ICLTде доллар 87, евро 90 сом, рубль 0,871 тыйын, туугандар. Оор келбесе, видеого лайк басканды унутпаңыздар. Кутмандуу кечиңиздер менен, ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары жана катталбай көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 26 декабрь 2024, кечки саат 17:00 болуп калды, туугандар. Мына үстүдө көргөзгөндөй эле рубль өстү, достор. Каналды колдоп, бирден лайк басып, каналга каттала элек болсоңуздар, катталып, өз ой пикирлериңиздерди комментарийге калтырып кетиңиздер, достор. Башка бир туугандарга бөлүшүп коюңуздар. Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды көргөзүп берип атабыз. Туугандар, Жетиген Трейд: доллар 87 сом, өзгөрүлө элек доллар, евро 90 сом 20 тыйын, рубль мына 0,871, 0,871 тыйын, лир 2 сом 25 тыйын, юань 11 сом 50 тыйын, достор. City Pro акча алмаштыруу жайында мына доллар 87, евро 89 сом 80 тыйын, рубль 0,871 тыйын, лир 2 сом. Түшүм банк: доллар 86 сом 85 тыйын, евро 90 сом, рубль 0,85066, 0,866 тыйын, туугандар. Казак теңгеси 0,115 тыйын. Финка банк: доллар 86 сом 85 тыйын, евро 90 сом 10 тыйын, рубль 86,5 тыйын, сатуу 90 тыйын. Финка банк. Бир тууганыбыз жазып атат, форексте доллар түштү деп. Бул жакта 88 тыйындан алыш керек болчу деп. Эми болуш ушул болуп атат, азыр 0,871 тыйындан алып жатат. Доллар 87 сом. Ушу менен видеону аяктайбыз, достор. Колдон келишинче көргөзүп бердик сиздерге. Каналды колдоңуздар, видеого лайк басып койгонду унутпаңыздар. Сиздер үчүн жеңил, биздер үчүн мотивация. Ар дайым келип көргөзүп берип турабыз, туугандар. Эң ылдый жакта деле бар, мынакей 86 тыйындан алып турган обменка деле бар рубльди. Сатуу 87,5 тыйын. Рубль сатып алам десеңиздер, ушул арзаныраак алсаңыздар болот. Доллар 87.